Президентибиздин чечимине биз макулбуз. Эгер азыр кетесиң десе, я готов написать заявление, сейчас уйти. Туура да, мен ошол кишинин кадры болом, ал киши менин досум болот. Урматтуу журналисттер, мындай да, ал киши өзүнүн оюн билдирди. Ал киши мындай деп билдирди, баарыңар окудуңуздар. Ал президентибиздин жеке көзөмөлүндөгү маселе, мен президенттин чечимине баш ийемин. Анан мамлекетибизде, жалпы эле коомчулукта эч кандай мыйзам бузуучулук болбош керек. Биз жалпы Кыргызстан боюнча ошол президентибиздин чыгарган чечимдерине баш ийибиз керек деген оюн билдирди. Экөөнүн, Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевичтин жеке мамилеси боюнча, булар ажыралгыс достор, ажыралгыс достор. Булар нан тиштешип, кан тиштешип, куран кармашып, шерттешип дос болушкан. Мен азыр ойлоп атам, мен деле билбейм, урматтуу журналисттер, мен ойлоп атам, бул азыр мындай эле коомчулукта монтип эметип салдык да. Кудай кааласа, эртең Камчыбек Кыдыршаевич келсе, кандай болот эми, алар өздөрү жеке өздөрү сүйлөшөт. Мен лично оюмду айттым, мен лично оюмду айттым. Экөөнүн ортосуна жеке мамилеси, бул эки достун мамилеси, аны эч качан саясаттырбаш керек. Талап болгондор бар да сизге дагы. Мага пока Кадрларын тазалап атат дегендей кылып атат. Билбейм, пока мага эмете элек, иштеп атат.